1992 жылдан 1999 жылга чейин тажик ооган чекарасында өтөгөн кызматы жана тажик ооган чекарасында тынчтыкты орнотуу ардагерлеринин союзунун түптөлүшүнө кошкон салымы үчүн Чүй облусунун ардагерлерине ардак грамота, күбөлүк жана төш белги тапшырылды. Буга чейин мындай сыйлоо аз эми өлкөнүн Ала-Тоо облусунда өткөрүлүп, ардагерлер ардак грамота менен сыйланган. Эскерте кетсек, Советтер Союзу кураган соң тажик ооган чекарасы коргоосуз калып, Кыргызстандын аскерлери Орусия, Казакстан жана Өзбекстандын аскерлери менен катар тажик ооган чегин кайтарышкан. Алар 1992 жылдан 1996 жылга чейин Ишкаши аймагында кызмат өтөгөн. Мамлекет бүт баарын биздин эмеле льгота берип, как афганистердей кылып бүт баарын теңеп беришкен. Анан 2006 жылы ошол льготалардын баарын кайра алып коюшту да. Эмне себептер экен бизге белгисиз. Эми ошол бизге убада кылган мамлекет тарабынан убада кылган жана жеңилдиктерди кайра балдарыбызга 4000 ашуун солдатыбыз бар, ошолорго кайра кайтарып берүүгө ушул уюмду түзүп, 6 мартта түзүлдү уюм. Эми ошол максатыбыз ошону кайра жеңилдиктерди балдарыбызга кайра кайтарып берүү да.